Чон атамдын тарбиясын алгам. Өзү согуштун ардагери, мугалим болчу. Мен ар бир кадамымды терең анализдейм. Адамдын пикирин сыйлоо керек. Жашоо кыйын, оной деп ким айтты? Бирок баштадыңбы, артка кайтпа. Биз элдин жүгүн жеңилдүүчү чечимдерди тандайбыз. Менин атым Наталья Никитенко, Атамекен партиясынын талапкер. Шайлоо биздин баш мыйзамда эл өкүлүн, президентти, жергиликтүү кеңештин мүчөлөрүн эл шайлайт деп жазылган. Тилекке каршы иш жүзүндө андай эмес. Тизмени партиянын лидери тандайт, а биз сиздер менен болсо ал тизмени бекитебиз. Биздин биринчи максатыбыз элге шайлоо укугун кайтарып берүү. Бул болсо парламентке элдин кадырына ээ, интеллигенциянын, дарыгердин, мугалимдин келүүсүнө шарт түзөт. Бир бол, номер 13. Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы. Студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Адам өлүмү менен коштолгон шайлоо таза өтөбү? Республика тарапташы өлтүрүлгөндүгүн айтып чыкты. 6 октябрдан тартып 1-6 класстар мектептен окуй баштайт, бирок атайын талаптар менен. Ковид жуктургандар көбөйдү, эң көбү Баткенде, ал жакта 77 учур катталды. Республика партиясынын тарапташы Замир Ормон уулу Ош облусунун Өзгөн районунда өлтүрүлдү. Бул тууралуу аталган партиянын шайлоо боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү Арстан Туржанов кабарлады. Маалымат боюнча каза болгон жаран 29 сентябрда бычактан алган жаракаттан улам каза болгон. Бүгүн Республика партиясы кайрылуу таратып, үгүт иштери башталгандан бери өлкөнүн айрым аймактарында партиянын тарапташтарын моралдык жана физикалык кысымга алуу, уруп сабоо жана өлтүрүү фактылары аныкталды деп билдирди. Туржанов бул кылмыш иши талаптагыдай иликтенбей, мамлекеттик компетенттүү органдар тарабынан үй бүлөлүк кылмыш катары гана көрсөтүлөт деген кооптонуу бар экендигин белгилейт. Интернетке тараган маалыматтарда шайлоого катышып жаткан эки партиянын эки үгүтчүсү пикир келишпестиктен улам мушташып кеткен. Милиция чыр шайлоого тиешеси жок дейт. Ошо түнү алкоголдук ичимдик ичкен эки адам эски пикир келишпестиктерин эстеп уруша кетишкенин, жанындагылар ажыратып жетишкенче алардын бири экинчисин учтуу нерсе менен бир нече жолу сайып жибергендигин билдирген. Киши өлтүрүүгө шектүү кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Укук коргоо органдары окуя боюнча комментарий берелек. Шайлоо темасын улай. Бир аял жаран өзүнүн шайлоо дарегин 21 жолу өзгөрткөндүгү белгилүү болду. Бул тууралуу БШКнын мүчөсү Гүлнара Журабаева билдирди. Анын айтымында жаран шайлоо участогун өзгөрткөн номер 2 формадагы арыз берген. Бул 3w.chekit.gov.kg сайту аркылуу жазылып алынган. Бирок иш жүзүндө буга мыйзам тарабынан тыюу салынган эмес. Алдын ала маалыматта бардыгы болуп, номер 2 форма боюнча шайлоочулардан 496 000 арыз берилген. Буга чейин башкы прокуратура шайлоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамына, шайлоо комиссиялары жөнүндө мыйзамга ылайык шайлоочулардын тизмесин түзүү жана аларды номер 2 форма боюнча каттоо шайлоо комиссияларынын өзгөчө компетенциясына кирерин жарыялаган. Жалпысынан шайлоого 3 523 532 адам катыша алат. Түндүк электр ишканасы шайлоого аттанып жаткан партиялардын теледебат учурунда КТРКнын жарыгы өчүп калганы боюнча түшүндүрмө берди. Учурда жарыктын өчүрүлүшү боюнча атайын комиссия түзүлдү.
Жыйынтыгына жараша тиешелүү чара көрүлмөкчү. Белгилей кетсек, кечки саат 21:48-ден 21:56-га чейин 8 мүнөткө КТРКнын административдик мекемесинде жарык берүү үзгүлтүккө учураган. Саат 21:36-да Ново-Западная кабелдик линиясындагы 35 киловаттык жер деген секциядагы коргонуу линиясы өзүнөн өзү иштеп кеткен. Анын натыйжасында Ново-Западная Сельмаш-1 кабелдик линиясы жабыркаган. Түндүк электрдин кызматкерлери ыкчам түрдө жерди таап, башка линияга которуп, көйгөйдү чечишти деп айтылат маалыматта. Учурда жарыктын өчүп калышынын себебин иликтеген комиссия түзүлдү. Жыйынтыгы боюнча тиешелүү чара көрүлөт деп айтылат маалыматта. 6 октябрдан тартып 1-6 класстын окуучулары мектептерде окуусун улантышат. Мындай чечим 30 сентябрда коронавируска каршы күрөш боюнча республикалык ыкчам штабтын отурумунда кабыл алынды. Өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлагандай, анда 1-6 класстын окуучуларын мектептерде окутуу боюнча санитардык гигиеналык нормаларды сактоо алгоритми иштелип чыкты. Ага ылайык мектептерде балдар менен катар эле мугалимдердин дагы дене табы өлчөнөт, бет кап кийүү милдеттүү болот. Мындан тышкары кызматкерлер үй бүлө мүчөлөрүнүн ден соолугу, аларда коронавирустун белгилеринин бар жогу жөнүндө анкета толтурушат. Мектептер балдар келгенге чейин дезинфекцияланууга тийиш. Анда пайдалануучу каражаттардын концентрациясы белгиленген өлчөмдөн ашпашы керек. Класстар желдетилип турушу зарыл. Окуучулардын жана мугалимдердин ден соолугун медицина кызматкерлери көзөмөлдөп турат. Окуучулар аралыкты сактоо менен отургузулат. Балдар колдорун бат-баттан жууп турушу үчүн тиешелүү каражаттар менен камсыз кылынат. Бүгүн эл аралык карылар күнү. Бул күндү 1990 жылы Бириккен Улуттар уюмунун баш катчылыгы расмий майрамдардын катарына киргизген. Карылар күнүн белгилөөнүн максаты дүйнө коомчулугунун улгайган адамдардын көйгөйлөрүнө жана алар муктаж болгон нерселерге көңүлүн бурдуруу, карыялардын коомчулукка керек экендигин түшүндүрүү аркылуу аларга колдоо көрсөтүү. 1 октябрь күнү көптөгөн өлкөлөрдө түрдүү фестивалдар, майрамдар, акциялар жүрөт. Мунун баары улгайган адамдардын укуктарын коргоо, аларга көмөк көрсөтүү үчүн жасалат. Карылар күнүнүн урматына президент Сооронбай Жээнбеков карыларды куттуктады. Мамлекет башчысы өз куттуктоосунда элибиздин руханий казынасын, асыл сапаттарын, маданий байлыгын көөнөртпөй сактап, жаш муундарга жеткирип жатканыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Сиздерге чың ден соолук, бактылуу жашоо, дөөлөттүү каарылык каалайм деп белгилеген. Ички иштер министрлиги Баткенде кич автобус менен бир топ адамды койдуруп кеткен окуяны иликтеп жатат. Бүгүн интернетте кич автобустун айдоочусу элди тебелетип жаткан видеосу тараган эле. Кич автобустун айдоочусу изилденип жатканы кабарланды. Мекеменин маалыматына караганда, окуя 25 сентябрда кечки саат 20:00 чамасында Кызылкыя шаарында болгон. Жашыл түстөгөн Mercedes-Benz үлгүсүндөгү спринтердин айдоочусу Кадамжай районунун 28 жаштагы тургунун сүзүп, окуя болгон жерден качып кеткен. Жабырлануучу ооруканага жеткирилген, жарадар адам даарыланууда. Мындан башка дагы көчөдө турган бир нече адамды сүздүргөн. Факты Кызылкыя шаардык милициясында кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине, жазык кодексинин жол кырсыгы жана ээн баштык беренелери менен катталып, сотко чейинки териштирүү жүрүп жатат. Айдоочу кармала элек. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.